Бүгүн биз көптөн бери сөз болуп, кылдат иштелип чыккан заманбап Асман шаары долбооруна расмий түрдө старт берүү максатында мезгил кутусун салуу аземине чогулуп олтурабыз. Кыргыз бермети болгон Ысык Көлдүн жээгинде инновациялык шаар куруп, экономикалык жана туристтик борборго ээ болобуз. Бул шаар бүтүп, ишке кирип кетсе, бүгүн Кумтөр жалпы мамлекетибиздин экономикасын кандай алдыга жылдырып жаткан болсо, Тамчы эркин экономикалык аймагы менен бул шаар дагы бүткүл өлкөбүздү экономикалык жактан локомотиви болуп алдыга сүйрөп кетет.